Ассаламу алейкум, достор! Сиздер менен Мухаммед. Бүгүнкү жумушубузду биздин караваныбыздын алдындагы поляга бериптир. Эртең мененки 3:50. Бул жак өзүбүздүн караваныбыздын алды болгону үчүн бизге транспорт берилбейт, өзүбүз пешком барышыбызга туура келет. Биринчи учурда Wazerге өзүбүздү отметка кылабыз. Анан отметка кылып бүткөндөн кийин бул жака барып тележкаларды алабыз. Обязательно мусор салганы челек алышыбыз керек. Анан тележкаларды жел ичип кетпеген, баллонун текшерип туруп, анан сразу линия жакка карап баса кетебиз. Өзүбүз линия тапкандан кийин анан сразу ошол линияларга тележкаларды коюп, ящиктерди тизип, старт бергиче чейин панеткаларды да даяр кылып турушубуз керек. Старт дегенден кийин сразу эле линияга тергени кирип кетишибиз керек. Мынакей, ошондой абалда болот эртең мененки ызы чуу.